Канча эме окшойт бул? Азыр где-то 250 болот эки сменде. Азыр ушул жерден начальник класс турган орду эле, ушул жерге 320 орунду мектеп салса, эки смена окуса, 640 орун болот. Ошо жетеби ошондо? Ошол жакшы бар негизи. Ооба, ошо жакшы. Мунун ичинде спортзал жок, э? Жок. Илгерки эски ордунда эле калган да. Батса керек эле узунунан мындай. Бир 67. Кошуп салса, уласа узунунан. Шайлоо өтүп. Гостройдун адистери менен билимдерибиз адамдар келгенде өздөрү карап, тартып көрүп, кайсы жерине канча орунду, кайсы жерине стадион, кайсы жерине эмне батарын өздөрү айтып берет да алар. Ошого карап калабыз. Если бата турган болсо, ошо батырат, батпай калса, мында бир жолу караштырат да. Бирок мектепти главный батырышыбыз керек да. Эме, канча окуучу окуйт азыр? Азыр жалпы? Жалпы 690, артыңызда 200 орун бар. Бул жака ошондо 400 окутабыз. 200 орун салсак, 400 орун, эки смена болсо, 800 орун, ошо батат турбайбы? Бул 200 орунду кылып туруп, спорт зал менен кылышыбыз керек экен да. Ошондо баардык маселе чечилет. Корпоративный. Музейге кирейли, э? Негизи ушундай улуу инсандарды биз бактап түшүрүү керек да. Унутулуп калбаш керек, музейлер ачылыш керек, каралыш керек. Музей, маданият үйүнүн эле Телеком центринен эле ошол жерде отдельный корпус салыш керек да. Маданият үйүнүнчү, музей. Корпоративдин тарткан сүрөттөрү, корпоративдин тарыхын мектепте окуганда, ошол жердеги таланттуу окуучу «Мен да корпоративдин улуу сүрөтчү болом» деп, мындай шыктанып окуган жеткириш керек. Ошондой окуп деле чоңойду көпчүлүгүчү. Корпоративдин басып өткөн жолун, тарыхын, дагы чыгармаларын баары окуганда. Эми буларды унуттуруп койбошубуз керек, муну сактап калыш керек булар. Жаңы зданиясы болсо, өзүнчө бир неме берипчи, имарат. Ушул корпоратив мектеби көтөрүлгөн Жогорку Кеңештин деңгээлинде, сиздердин депутатыңыздар Осмонов тарабынан бизге кат жөнөтүпсүздөр, көп, бир 200дөй адам кол коюп. Ошол негизде азыр 23түн планына кирди. Муну жакшы көзөмөлдөп, буюрса, башталып калса жакшы болот. Депутатыбыз айткандай, келсе, Госстрой менен министрлик көрсөтүп бериңиздер, биз дагы сопровождение кылып турабыз. Эң негизгиси, мындай улуу инсандар, бул эң кыйын сүрөтчү, скульптор болгон, анан мугалим дагы болуп, көп тарбия берген. Бир эле сүрөтчү эмес, мугалимдик дагы тарыхы бар. Ошого унутпай, тарыхыбызды сактап калайлы. Тарыхы бар элдин келечеги болот дейт, унутулбаш керек, үлгү болгондой инсан болгон. Жогорку Кеңештин депутаттарынын атынан бир ушу музейге келдилер, ушу бултама калтырып кетсе деп жатат.